Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр. Сатууга бүгүн өтө жакшы тай бар, туугандар. Кочкор тумшук. Мынакей, жерде кашка. Башты карагыла, бул эмне деген баш? Машалла. Тайдын мына толук көрүнүшүн көрсөтөйүн, алды жагынан турушун. Жаныбар. Азыр ушул кочкор тумшук боюнча маалыматын алабыз, туугандар. Азыр тайды бир көрсөтөйүн дедим негизи. Тай өзүмө дагы аябай жагып турат. Карагыла, көз тийбесин. Бастырчы. Бастырып кой, жүрүшүң керек. Эт, машалла, машалла. Кайтар. Жет эле ушундай. Мынакей. Кайтар бери. Иса, тай боюнча айтчы эми, өзүң эле айтып кетчи. Тай 1 жашка толду. Токтотуп ал ошол жерге. Токтотуп тур. Айта бер. Тай 1 жашка толду. 1 жашка толду. Россиядан келген. Россиядан келгенби? Канча болуптур мунун келгенине? Келгенине ушу 1 ай болуп калыптыр. 1 ай болуп калыптыр, э? Жаныбар өтө сындуу нерсе экен. Башы бөлөк экен, жаныбар узундуктары. Колго көнүп калыптыр анча эле, жакшы, э? Кичине көндү. Жем жейби экен? Жем жейт. Уже бизге адаптация болуптур анда, 1 ай болуп калса келгенине. Ооба. Жакшы. Тайдын туяктары өсүп калыптыр, туугандар. Мына кыркыш керек болуп калыптыр, анча мынча ашыктары, ашыкчалары сыныптыр. Арка жактары тегерек туяк экен, жакшы. Буттарында шишиктери жок экен. Арка жагынан да көрсөтөйүн. Буттарын сор жагы. Ой, жүрүшүн карагыла. Ай, кочкор тумшук, машалла, машалла. Этият бол, этият бол. Туугандар, тайдын дареги Аксыда. Мына белдин узундуктарынан көрсөңөр болот. Тай Аксыда. Иса, эми тайдын баасын канча дейбиз бул кочкор тумшуктун? Тайдын баасын арзан эле койдук. 2300 доллар. 2300 долларга Мындай койду, э? тай 2300 долларга тай жокку дейм. Мына, туугандар, баасын уктуңар, 2300 доллар. Кеми болобу, Ислам? Кичине кемитип берем. Кеми бар экен, туугандар. 2300 доллар кеми бар. За граница, региондорго, баардык жака жеткизүү кызматтары бар, туугандар. Ар дайымкыдай эле билесиңер өзүңөр. Баардык тайды аман эсен ээсинин колуна жеткиргенге аракет кылабыз. Номерлерине байланышасыңар, туугандар. 2300 долларга бааланды. Мына ушул жерде кашка. Узундуктары, бел мүчө, сыны дагы жакшы экен, туугандар. Дарегин айттык. Номерлер ар дайымкыдай жазып калтырабыз. Номерлерге байланышып, чалып, жанына келип да көрүп, тайды баалап. Бул тишин ачтырабы экен? Ачып койчу тишин да, бир көрсөтүп коеюнчу. Жакшы, мындай чоң тай экен. Көпчүлүк ишенбеши да мүмкүн да, мунун 1 жаш болгонуна. Тишин ачып койсоңор, секин көрүп койсок. Мына чоң тайды көпчүлүгү азыр мунун кунан чыкты деп ишенбейт көпчүлүгү. Так. Айтат, ачтырбайт экен, ой. Өтө чарчы. Токуш.